Тилекмат Гуромов деген коркок, бузуку, аферист, черный. Америкага качып кетип, ошака жашынып алып, биякта тыныч жаткан Кыргызстан элин дүрбөтүп, бузукулукка үндөп, 19 ноябрда митингге чыккыла деп үндөп атат. Видеолорун черезден кетирип атат интернетке. Муну коркок деген себебим эмнеге Америкага качып кетет? Андай кыйын батыр экен. Буяктагы оппозициясы Бекназаров, Мадумаровтар окшоп түрмөгө түшсө дагы идеялар үчүн төшүн тосуп туруп бербейт беле. Эми айтат чыгарсыңар. Тилекмат Гуромов өз деле отуруп чыкпады беле түрмөгө деп. Ну и что отуруп чыкса, дагы отуруп чыксын. Биз деле илгери идеябыз үчүн күрөшүп саллашып, мен деле эки президенттин тушунда эки жолу отуруп чыккам. Эмне болуптур? Отуруп чыкса. Жаны артык бекен Гуромовдун. Качып кетип, Забугор, баары эле батырда. Анда кыйын экен, кыйындыгын батырдын бияктан көрсөтсүн. Анан Кыргызстан элинин 95% мусулман болгондуктан, жана азыр биз себепсиз зулумду көрүп жабыркап жаткан Палестина элине боор тартып, бузуку Израилдин товарларын бойкот жарыялап, аларды албай аткан сыяктуу, жана ошол Израилге абдан жардам берип, самолет, корабль, согуштук техника менен жардам берип, идеологический жардам берип, СМИлер менен жардам берип аткан Американы дагы биз бойкот кылышыбыз керек, мусулмандар. Кыргызстандын 95% мусулмандары бойкот кылышыбыз керек. Ошол Американын сөзү сүйлөгөн, Американын өзүн, анын сөзүн сүйлөгөн, ошака жатып алган мондай бузуку Гуромовго окшогондорду биз бойкот кылышыбыз керек. Сөзүн укпашыбыз керек. Анан дагы жөнөкөй элементардуу мисал, общечеловеческий. Эмне коркок адамдын сөзүн адам баалайбы, угабы? Жерге түкүрөт да тура. Жүрөгүбүздүн түпкүрүндө жек көрүп турабыз да. Сыртыбыздан сыпайкерчилик үчүн эле сеники чындап койбосок. Коркоктор анткени презираемый на всю жизнь. Во всех сердцах. Эми ошака жатып алып, биякта элди дүрбөтүп атат. Андыктан ошол тиги еврейлердин товарларына бойкот кылган сыяктуу эле Американын бузук идеясына да биз бойкот жарыялашыбыз керек. Биз деген баары КМШнын таасиринебиз. Туш тарабыбыздан мусулман мамлекеттер курчап турат. Биз эч качан Американы укпашыбыз керек. Куфурга берилген, куфурга ширелген Американы жизнь укпашыбыз керек. Алардын демократиясы көгүлтүр. Түшүнүңөр да сөз эмне жөнүндө болуп атканын. Бузукулук. Салттуу, үбүлөлүк салттуулуктар бузган. Эркек үйлөнгөн, кыз кызга турмушка чыккан, ушундай алардын идеологиясы. Низамдаштырбашкан ошол бузукулукту. Анан булар бир кезде булардын авиабаза гансисин куруп чыкканбыз. 2008-жылы. Ошол идеянын башында мен тургам, Кыргызстандан эч ким батын албай турганда. Жалпы элдик көтөрүлүш кылып, ошо авиабазага каршы митинг уюштуруп ошентип. Андан кийин президенттер колдоп кетишкен. Мажбур колдоп кетишкен, мажбурий түрдө. Анткени колдойт эл, жалпы эл колдоп атса каяка кетет. Ошо кезде президенттер жана парламенттер колдоп кеткен. Дагы жакшы. Ошол дүйнөлүк мусулмандардын каны, Ирак, Сирия, Палестинанын мусулмандардын каны биздин мойнубузга илинген жок. Ошо база куулуп чыккан себептен. Анан биз деген туш тараптан мусулмандык мамлекеттер курчаган Кыргызстанбыз. Бизге эч кандай көпүрлүк демократиянын бизге кереги жок. Анан тиги ошол бузуку Гуромов, Тилекмат бузуп аткандай, хотя бы митингге чыккандай чыгат элек, ладно, доводдор жок да, олуттуу себептер жок да. Мына ошол биздин акыркы 30 жылдыктагы бийликтер талкалап келген Кыргызстанды берип салган, көңүл кош таштап койгон президенттер ошол кезде 30 жылдык.
Кыргызстанды кыйроолап келаткан себептердин баарын жок кылып, азыркы бийлик намыс үчүн деле Кумтөрдү кайра алып койду. Килтеген Канададан, гегемон Канададан бара бер деп койду. Эл ара соттон утуп чыкты. Намыс үчүн Садыр Жапаров баштап турган бийлик. Андан кийин ошол булар бузук кылып 31-августта элди чыгара албай койду. 31-августтан берки эле азыркы бийликтин ишмердүүлүгүн айтсак, ОПГны талкалап жок кылды. ОПГны талкалап жок кылды. Тилекмат Көрөмов жатып алып, шефи, боссу бывший Камчы Көлбаевди жоктоп, боздоп, кошо отурбай, через видео ошону айтып, ошонун өчүн алгыла деп үндөп элди. Чорнуйдун өчүн азыр бирөө алабы? Чорнуйлардын далай элдин ордуна кылган да ошол. Акматбаев, Көлбаев сыяктуулар далай элдин ордуна кылган, далай кишини өлтүргөн, далай үй бүлөнү жетим калтырган. Анан ошого өчө аласы деп чыгабы? Акыл эси ордунда киши, акыл эси ордунда тарбиялуу адам, ынсаптуу, уяттуу адам эмне ушулардын чорнуйлардын өчүн аласы деп чыгабы? Жизнь чыкпайт да. Андыктан Тилекмат Көрөмовдун дагы доводдору жок болот. Кумтөр алынды, ОПГ жок болду, азыркы бийликтин эмге мурунку 30 жылдык бийлик батын албагандардын баарын жасап, батынып дай албаган жасап. Же президентибиз менен анын досу идеялаш досу Ташиев же жаш болгондуктан, жегердүү болгондуктанбы абдан олуттуу өскөрлөр болот. Мына 3 жылда эле Кумтөр Кыргызстанга алынды, ОПГ жок болду, укмуш техникалар келип атат. $1 миллиард гана өсүстүн бюджетке Кыргыз армиясы куралданды. Таптакыр курал жагы жок калыптыр. Аны колу сатып ийген баарын. Бүт $1 миллиард куралданыптыр өсүстүн бюджеттен. Эч кимдин жардамы жок эле. Тажиктердин, доолу тажиктердин мизин 2 жолу кайтарды азыркы бийлик. Азыркы бийлик, биздин армия, биздин эл. Шылтоңор эме болушу мүмкүн. Кемпироват эме берип кетти. Кемпироват берилген менен 1000 гектар алмашылды да, жөн берилген жок да. Анан эки мамлекеттин ортосунда граница чырлап ошентип чечилет экен да. Сага мынча жер, бизге мынча гектар деп. Жемне тиги Палестина, Израилде болуп кырылышып калып атасыңарбы? Тажиктердин Италияга кырылышып атабыз го. Кыргыз бычак болуп турабыз го. Өзбектер менен тыш чечпей, алар менен да кырышалы. Бизге эмне кереги бар? Ошол кан көксөгөн бузукулар Көрөмовго окшогон. Кан тилеген, өлүм тилеген, только жамандыкты көргөн. Эч кандай доводдорго, ошо эч кандай фактыларга уюбаган. Көрөмовду калыбы. Биз фактыларды айтып берип атабыз го мына. Азыркы бийликтин кылганын. Жыл сайын техникалар келет. Айлык, пенсия, пособиялар бүт көтөрүлүп атат. Жыл сайын олуттуу түрдө көтөрүлүп атат. Эми акыркы довод ушу кымбатчылыкты бетке кармайт чыгар ошол Тилекмат Көрөмов анан ошо окшогондордун анча-мынча колдоочулары. Кымбатта тийген биз өзүбүз элбиз да. Мен эсимде 19 жылы адеген эт кымбаттаган. 150-200% кымбаттап кеткен. Эттен эле бардык товарлар акырындап кымбаттай баштады. Өкмөт токтом же мыйзам чыгарып кымбаттасын деген жок да туурабы? Аны эл өзүбүз кылдык. Коммерсанттар ошол эле, бизнесмендер ошол эле базарда отурган таргаштар. Эми кимге догурунабыз? Кимге догурунабыз? Саралаева деген бузуку журналисттер айткандай, несудебный разбирательство атып тыштады деген Көлбаевди ал кошо отурат биякта. Судебныйдер отурат экенбизде, соттошуп тяжба жылдап отурат экенбизде, аларды алчактатып, чачактатып. Бизге азыр социальный жесткурка керек. Бияктын соту эмне кыласыздар? Акыркы кыйматтын сотунан корколу. Акыркы кыймат болот. Аны Аллах билүүчү. Баарыбыз тирилип көрүнө турабыз. Ошол соттон аман эсен өткөбүз, бейишке чыгабыз, түз бейишке чыгабыз. Ал соттон кулап калабыз, тозокко чөбүз. Тозоктон капырлар жана башкалар чыкпайт, атеисттер, жизнь чыкпайт. Өмүр бою. Тияктын түрмөсү тозокко. Ал эми мусулмандар какой-то жылдар, 100-миңдеги жылдарда чыгат, күйүп атып чыгат. Бейишке караң. Андыктан тиги дүйнөнүн сотуна корколу. Бул дүйнөнүн соту эрунда.